Саламатсыңарбы, урматтуу жалпы жетинчи класстын окуучулары! Биз силер менен бүгүн төртүнчү чейректин эң алгачкы темасы болгон иш кагаздарынын түрү, расмий эмес иш кагаздарын өтмөкчүбүз. Бүгүнкү сабакта силер расмий эмес иш кагаздары жана анын түрлөрү боюнча түшүнүк аласыңар. Расмий эмес иш кагаздары жана анын айрым түрлөрүнүн жазылыш өзгөчөлүктөрүн үйрөнөсүңөр, алган билимиңерди турмушта колдонуп, сабаттуу болууга көнүгөсүңөр. Буга чейин бешинчи, алтынчы класста кептин стилдери тууралуу маалымат алганбыз. Өзүңөр билгендей, кептин стилдери оозеки жана жазуу стили болуп экиге бөлүнөт. Жазуу стили илимий стиль, көркөм стиль, публицистикалык стиль, иш кагаздар стили болуп төрткө бөлүнөт. Ал эми иш кагаздар стили расмий иш кагаздары жана расмий эмес иш кагаздары болуп экиге бөлүнөт. Иш кагаздары жарандар менен жарандардын же жарандар менен мекемелердин ортосундагы түрдүү укуктук мамилелерди тейлейт. Коомдогу эл чарбасында ар түрдүү тармактарында колдонулган иш кагаздары сан жагынан өтө көп. Иш кагаздарынын ар бир түрү өзүнчө бир формага ээ, анын жазылышында же толтурулушунда өзгөчөлүктөрү бар. Балдар, биз силер менен алгач иш кагаздарын жүргүзүүдөгү талаптарга токтолсок. Оозеки кептегидей иш кагаздар стилинде диалектилик сөздөрдү колдонбоо, кесиптик терминдердин орду жана өз маанисинде келиши, артыкбаш сөздөрдү колдонууга жол бербөө, көркөм сөз каражаттарын ыксыз пайдаланбоо, айтылуучу ойдун тактыгы, ачыктыгы, түшүнүктүүлүгү, бул үчүн чаржайыт баяндоолордон этият болуу, иш кагаздарынын сабаттуулугу, адам, мекеменин аттарын туура жазуу жана убакытты так көрсөтүү, тексттин туура жабдылышы, пункттарга ажыратуу, абзацтарды сактоо, катар номерлердин көрсөтүлүшү. Иш кагаздарынын аталышы жана жазылышы кандай болот? Иш кагаздарынын аталышы анын темасы болуп саналат. Иш кагаздарынын аталышы баш тамгалар менен жазылат жана ташымалданбайт, аягына чекит коюлбайт. Документтин аталышы 10 тамгага жетпесе, ортолору боштук менен ажыратылат. Үлгүдө көрсөтүлүп тургандай, токтом, акт, жарлык, келишим сыяктуу жазылат. Биз билебиз, балдар, буга чейин кайталап өтүп келгенбиз, азыркы кыргыз тилинде иш кагаздар стилинин эки түрү бар: официалдуу же болбосо расмий иш кагаздар стили, экинчиси официалдуу эмес же болбосо расмий эмес иш кагаздар стили деп экиге бөлүнөт. Расмий иш кагаздарына өкмөт, мамлекет тарабынан кабыл алынган иш кагаздары кирет. Негизинен иш кагаздарынын ичинен расмий иш кагаздары саны, аткарылуу өзгөчөлүгү жана түрлөрү боюнча расмий эмес иш кагаздарынан кескин айырмаланат. Расмий иш кагаздары деген атоонун өзү да шарттуу болуп саналат. Расмий иш кагазы бул мекеме, уюмдардын, ишканалардын иштерин жүзөгө ашырууда колдонулган иш кагаздары. Расмий иш кагаздарына закон, указ, устав, программа, мыйзам кирет жана өкмөттүк билдирүү жана мамлекеттердин ортосундагы келишимдер кирет. Расмий эмес иш кагаздары жарандар жана мекемелер тарабынан даярдалат. Расмий эмес иш кагаздарына арыз, мүнөздөмө, өмүр баян, справка, келишим, ишеним кат, түшүнүк кат, токтом, тил кат, кулактандыруу жана башка иш кагаздары кирет. Бул иш кагаздардын стили көбүнчө түзүлүшү жагынан жөнөкөй, сүйлөмдөрү да белгилүү бир үлгүгө салгандай окшош келет. Расмий эмес иш кагаздары жөнөкөй формада жазылган. Бир мекеменин ички талаптарын камсыз кылуу үчүн колдонулган иш кагаздары. Расмий эмес иш кагаздарынын ар бири белгилүү бир иш чараларга багытталып, калыпка салынган үлгүнүн негизинде ишке ашырылат. Мисалы, кулактандыруунун кандай жазылышына көңүл бурула. Белгилүү бир уюмдун же топтун мүчөлөрүн алдыда боло турган иш чараларга, чогулуш, жолугушуу жана башкалар менен кабардар кылуу үчүн колдонулган жазуу же оозеки түрүндөгү билдирүү кулактандыруу деп аталат. Кулактандыруу. Курманжан Датканын 200 жылдыгына байланыштуу 2011-жылдын 12-ноябрында саат 9:00дө Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик филармониясынын чоң жыйын жайында «Курманжан Датка: тарыхый инсан» аттуу эл аралык конференция өткөрүлөт. Каттоо саат 9:00дө башталат. Уюштуруучулар: «Курманжан Датка» фондунун жетекчилиги. Мына, балдар, өзүңөр көрүп тургандай, ар бир иш кагаздары өзүнчө бир иш чарага арналып жазылат жана белгилүү үлгүгө салынып жазылат. Расмий эмес иш кагаздарынын айрымдары мекеме, уюмдар тарабынан жүргүзүлсө, кээ бири жеке адамдар тарабынан да аткарылат. Мисалы, справка мекеме, уюмдар тарабынан жүргүзүлсө, өмүр баянды жеке адамдар өздөрү жаза алышат. Дагы бир иш кагаздарынын түрү болгон арыздын жазылыш талаптарына токтололу. Арыз уюмдун жетекчисине ошол эле же башка уюмдун мүчөлөрү тарабынан сунуш, сураныч, арыздануу мазмунунда жазылат. Арыз оозеки же көбүнчө жазуу жүзүндө берилүүчү билдирүүнүн бир түрү. Ал бир нерсе жөнүндө даттануу, өтүнүү, сурануу максатында жазылат. Арызга коюлуучу талаптар же реквизити: арыз берилген мекеменин аты, жетекчинин аты жөнү, арыз ээсинин жашаган жери, кызматы, өтүнүчү, даттануусу, фактылар, арыздын жазылган күнү, айы, жылы жана өз колу коюлат. Анда эмесе, бул арызга көңүл бурабыз. Талас шаарындагы №1 орто мектептин директору Асановго 10-класстын окуучусу Муратовдон арыз. Ата энемдин башка кызматка которулгандыгына жана жашаган жерибиздин өзгөргөндүгүнө байланыштуу менин өздүк деломду берүүңүздү суранам. Арызга окуп жаткан Темиров атындагы орто мектеп тарабынан берилген справканы тиркейм. Аты жөнү, атасынын аты, күнү, айы, жылы. Мынакей, балдар, арызга мындан башка бир дагы сөз кошулуп жазылбайт. Дагы бир иш кагаздардын түрү болгон өмүр баянга токтолобуз. Өмүр баян — өзү тарабынан басып өткөн жолун жазуу. Өмүр баян ишке орношкондо, сыйлыкка көрсөтүлгөндө жана башка учурларда жазылат. Ага төмөндөгүдөй талаптар коюлат: өмүр баян жазган адамдын аты, атасынын аты, туулган жылы, күнү, айы, туулган жери, кыштагы, району, областы, республикасы, качан, кайсы жылы, кайсы мектепке киргени, качан, кайсы жылы 11-классты бүткөндүгү, мектептин толук аты, дареги, ата энеси ким болуп иштээри, өмүр баяндын жазылган күнү, айы, жылы, аты, атасынын аты, өз колу. Өмүр баянда эпитеттер, метафоралар, салыштыруулар, көркөмдүк лексикалар жана башкалар колдонулбайт. Деги эле иш кагаздар стилинде иш кагаздар стилинин талабы ашыкча сөздөрдү ыксыз колдонбоо жана башаламандыкка жол бербөө. Дал ушул үлгүгө салып, балдар, өзүңөрдүн өмүр баяныбызды, ар бирибиз өзүбүздүн өмүр баяныбызды жазууга көнүгөбүз. Үйгө тапшырма: расмий эмес иш кагаздарынын түрлөрү кайсылар экенин билип келебиз жана алардын жазылыш өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен өзүңөрдүн өмүр баяныңарды жазып келесиңер.